Мен жумасына 115 сом салам. Интернет аябай жакшы иштейт да, мен көптөн бери колдоном. WhatsApp менен, Facebook менен сүйлөшкөндө дагы, иштегенде дагы, интернет менен иштегенде дагы мындай эч кандай бир эмеси жок да, мындай токтобой түз кетет. Мага жагат Мегаком. Связи жакшы. Жанагындай кээ бир ону көп айтышат, айылдан тартпай калат, мынтип калат депчи. А Мегаком айылда болбосун, кайсы жерде болбосун, мындай баардык, мен кайсы жерге барбайын, ушул жерден Мегаком тартып аткан болот да. Ошого байланыштуу ушул симкама деле уже 14 жыл болду окшойт алмаштырбаганыма, ошол номердемин да. Мегакомго окшогон дагы көптөгөн байланыштардын баардыгы бири биринен бири ашып, бири бирине конкурент болбостон, баягы илгери соревнование деп койчу, ошол сыяктуу жарышып, элдин кызматына жарап келаткандыгы чындык. Мен эми өзүм ойлойм, мунун тарыхы көп жыл болгондуктан, элдин баары бүгүнкү күнгө чейин колдонуп келатат. Мен да колдонуп жүрөм. Ылайым иштерин ийгилик каалайбыз, жакшылыктар боло берсин. Байланыш, элдин ортосундагы байланыштардын баардыгы жакшылык мааниде Мегаком менен бири бири менен байланышып турушун мен каалар элем. Ушу бир 10 жылдай болуп калды Мегаком колдонуп жүргөнүмө. Постоянно эле связь бар көп жерлерде, башкага деле кетейин деген ой жок. Мегаком связьда сүйлөшкөндө жакшы эле, катпайт, эме болбойт. Постоянно загрузка кылсаң да, загрузка сразу эле өзү эле болот, моментально, күтүп калбайсың да. Эмнеге катып калып, баягы башка абоненттерге өтсөң дагы катып эме болот го, ал катып эме болбойт да көп. Анан ошо Мегакомго өтсөң, загрузкасы да жакшы болот да, проблемасы жок, жакшы өтөт. Ошо өтүп алгыла Мегакомго. А Мегаком болсо так, өзү каяка звонить этем десем, өзүм билем, абдан жакшы Мегаком да, баардыгы жагынан да. Чем Ошка, Билайнга караганда мен Мегаком колдоном, жакшы эле. Жумасына 185 сом салам, без загрузка, жакшы сүйлөшүү, удобно да. Үй бүлөбүз менен, баарыбыз менен Мегаком менен колдонобуз. Внутри сети акысыз, мага жагат. Биз көнүп калдык. Просто биз эски кишилербиз, бир эмеге көнүп алсак, башкага которо албайбыз да.